Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн, туугандар, 23-декабрь 2025-жыл. Мен сиздерге Зайнабидиновада жайгашкан, Сапат Глобал курган, мына ушундай толугу менен бүткөн, техпаспорттары берилген сатылуучу квартира жөнүндө информация бермекчимин. Баасы ар бир квадрат метри 830 доллардан бааланды и кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Главный кирпич менен тургузулган дом, туугандар. Мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Баарыңыздарга табышмак болуп атат. Западный эй Зайнаптагы Аль Бухари мечитин билесиздер. Ошол жерден базар тарапка түшүп келип атканыңыздарда, базар круговойго жетпей, сол тарапта Неман деген аптека бар. Ошо аптеканын жанындагы көчө менен эле түз мына эски домдорду аралап жүрүп келесиздер бир 200 метрдейчи. Мына эски домдор бүтөт, анан мына Сапат Глобалдын домун көрө аласыздар. Мына Келечек базары тараптан деле жүрүп келсеңиздер болот, бул жакта жолдор бар дагычы. Бул Сапат Глобалдын А блогу, бул Б блогу. Техпаспорту экөөнүкү тең берилген, бүткөн, адамдар жашайт. Сатылуучу квартирабыз нар жактагы, жанындагы үчүнчү блогунда. Ал февралда берилет экен. Өтүп барыңыздар, информация берейин. Баасы арзан, туугандар. Февраль эмне, эртең эле келип калат да, 1-2 айда. Зато алып, каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатылуучу квартирага келип калдым. Ушул блокто квартирабыз жайгашкан. Өзү бир подъездүү, 12 этаждан турат. Сатылуучу квартирабыз 10-этажда, эки бөлмөлүү, квадратурасы 77, кирпич менен тургузулган, сырткы фасаддары толук жасалган, айнектери коюлган. Главный бышкан кирпич менен тургузулган да, туугандар. Квадратурасы 77, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилет, баардыгы центральный болот. Мына бул жакта дагы башка блоктору бүткөн. Сапат Глобалдынчы, адамдар жашайт. Булардын техпаспорттары берилген. Бул ошондо кийинки, акыркы блогу болуп калат. Февралда ремонтко берилет. Квадратурасы 77, ар бир квадрат метр 830 доллардан бааланды и кеми бар, сүйлөшөсүздөр да.